Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 30 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын центринде, чоң жолдун боюнда жайгашкан сатылуучу үй тууралуу маалымат бермекчимин. Жери 6,5 соток, кызыл китеби бар, суу, свет, природный газ, центральный канализация, баардыгы бар экен. Анан мына ушундай чоң трассанын боюнда сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Туугандар, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Мен турган жер Аскар Шакиров көчөсү. Бул жака түз жүрсөңүздөр, юго восток, Ош Татан, билесиздер. Кааласаңыз, ошол тараптан жүрүп келесиздер, кааласаңыздар, могул жакта Улук Ата рестораны бар, ошол тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Сатылуучу үйүбүз ушул, туугандар. Адреси болсо Аскар Шакиров 68. Үйдүн чек арасы, туугандар, ушул жерден башталат. Анан могул жерде эки кабаттуу бизнес помещениясы, воротасы, анан могул жакта даяр үйү. Жери 6,5 соток, кызыл китеби бар. Ээсине срочно акча керек болуп атат экен, ошол эле себептен сатам деп мага информация берди. Кийин келип, өзүңүздөр көрүп, дагы да бир толук маалымат алып, таанышып кетесиздер. Негизи жайгашкан жери сонун жерде экен. Бул жерде үй, туугандар, плюс анан мына ушундай эки кабаттуу бизнес помещениясы дагы бар. Кийин алып, каалагандай бизнестин түр түрлөрүн ачып, иштете бересиздер. Жери 6,5 соток, туугандар, кызыл китеби бар, документи так. Условияларына келе турган болсок, таза суу, свет, природный газ, центральный канализация, баардыгы бар. Домдогудай условияларды кылып коюптур, жакшы. Мына бул үйдүн короосу. Анан сатып аткан себеби, ээсине акча керек болуп атат экен, ошол себептен эле сатып атам деп информация берди. Туугандар, лайктан басыңыздар, анан дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сонун сатылуучу үй издеп жүргөндүр. Жакшы, бул жанагы эки кабаттуу бизнес помещениясы. Кийин бизнестин түр түрүн ачып, иштете бересиздер. Чоң жолдун боюнда жайгашкан эки кабаттуу. Бул жагы болсо, оң тарабы үй, туугандар. Сонун бизнес помещение плюс үй. Анан бул жерде ээсинин суранычы боюнча мен сиздерге кыска нуска эле маалымат берип атам. Кимиңиздерге кызык болгон болсо, кимиңиздерге жаккан болсо, адресин түшүндүрдүм, ээсине чалып, келип, өзүңүздөрдүн көзүңүздөр менен үйдү көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Туугандар, жери 6,5 соток, кызыл китеби бар. Могул жагы тоокканасы, могул жагы склад, дагы бир склад. Бул болсо узунунан түшкөн үй. Могул жагы дагы бир бош орундук, көрүп атасыздар. Могул жагы деле бир времянка экен. Эми, туугандар, бул жерде ээси айтты, ушундай кыска нуска эле маалымат берип кое бер. Ким кызыккан болсо, кимге керек болгон болсо, келип, өзү көрүп, таанышып кетет деди. Туугандар, эң негизгиси, чоң жолдун боюнда эле жайгашкан. Мына ушундай көрүнүштө. Эми жүрүңүздөр, туугандар, мына эки кабаттуу бизнес помещениясын кыска көргөзүп берип коеюн. Бирон эшикти ачып киресиздер, бисмилля деп киргениңиздерде, бул биринчи кабаты. Азыркы учурда өздөрү жашайт экен. Могул жакта ажатканасы, санузели, бүт баардыгы центральный канализация уланган. Сиздер өзүнө чалсаңыздар, баасын өзү сиздерге айтат экен. Туугандар, жакшы эле бага коюлду, срочно сатышым керек, акча керек деп информация берди, туугандар. Андыктан ээсине чалсаңыздар, өзү айтат.